Саламатсыздарбы, урматтуу Ак Медиа маалымат порталынын көрүүчүлөрү! Бүгүн мына кыргыз элинде оор жоготуу болуп турат, анткени Кыргыз Республикасынын эл артисти, кино жылдызыбыз Жамал Сейдакматова дүйнө салып кетти. Биз азыр мына ушул Ак Медиа маалымат порталы сурамжылоо уюштурабыз. Биздин ушул сүйүктүү кино жылдызыбыз Жамал Сейдакматованы канчалык деңгээлде жашоочулар, шаардыктар билишет, ушул туурасында сурамжылоо жүргүзүп көрөбүз. Анда биз менен бирге болуңуздар. Тааныйсызбы Жамал Сейдакматованы? Жок, тартпайт. Рахмат. Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Жок. Тааныйсызбы, ким болгон? Жок. Сиз Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Жок. Тааныйсызбы, ким болгон? Жок. Билбейсиз, э? Эме, актриса болуш керек. Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Билебиз, тааныйбыз. Ал киши ким болгон? Актриса, народная артистка Кыргызской Республики, илгери эле алган. Сиз билесизби Жамал Сейдакматованы? Шашып атабыз. Негизи тааныйсызбы Жамал Сейдакматованы? Тааныйбыз, конечно. А ким болгон ал киши? Ал деген ырчы болгон ушундай. Ырчы болгон, э? Рахмат. Жамал Сейдакматова кыргыз эл артисти, биздин Темировка айылынын кызы болот. Биз ошол айылданбыз, сыймыктанабыз эжебиз менен. Тилекке каршы, бүгүн ушул Жамал Сейдакматова көз жумуп кетти. Ошол боюнча биз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле элден, канчалык деңгээлде эл билет ал кишини деп. Билебиз да, биздин эң алдыңкы эмебиз да, сыймыгыбыз да эжебиз. Рахмат, аман болуңуз. Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? А, да. Ал киши ким болгон? Ооба, артист болчу, актриса, кинонун, кино, театрдын да. Жамал Сейдакматова жөнүндө билесиздерби? Жок. Ким болгон, тааныйсызбы? Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби, ким болгон ал киши? Билем, актриса. Саламатсыздарбы! Жамал Сейдакматованы тааныйсызбы, билесизби ал киши ким болгон? На работу, извиняюсь. Ассалому алейкум, агай! Жамал Сейдакматованы билесизби? Билем. Ал киши ким болгон? Ал биздин эл артистибиз да, Кыргыз Республиканын эл артисти. Эл артисти. Чоң чоң кинолордо, аябай илгерки кыргыз фильм атагы чыгып атканда жакшы чоң образдарды көрсөтүп, Кыргызстандын киносун дүйнөгө тарткан адамдардын бири болот. Жамал киноактриса болгон, режиссер болуш керек. Ошо көп жылдан берки эмгеги ал кишиникин билебиз, Жамал Сейдакматова азыр. Сиз Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Билем. Ал киши ким болгон, тааныйсызбы? Актриса болгон. Жигиттер, салам алейкум! Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Жок. Тааныйсызбы, ким болгон? Жок, тааныбайм. Тааныбайсыздар, э? Тааныйсыздарбы Жамал Сейдакматованы? Нет, мы не знаем. Тааныбайсыз, э? Жамал Сейдакматованы тааныйсызбы? Жамал Сейдакматова актриса, белгилүү Кыргыз СССРинин, эмне деп коючу эле, жанагы сыйлыкка татыган актриса болуп эсептелет. Бирок мындай кенен маалыматым жок кыргыз киносу боюнча. Чоң рахмат. Негизи Жамал Сейдакматова ким болгонун билет экенсиз. Айрым жаштарыбыз ушул таптакыр эле ушул ал ысымды укпагандарын айтып атышат да. Сиз бул жаатта кайдан билип жүрөсүз Жамал Сейдакматованы? Кинолордон көргөнбүз. Эмне себептен жаштар билбейт? Себеби кыргыз мамлекети тарабынан руханиятка, маданиятка көңүл жетиштүү деңгээлде бурулбай жаткандыгынан улам анан кыргыз жаштары билбейт болуш керек. Жамал Сейдакматова жөнүндө айтып коесузбу, билесизби ким болгонун? Жок. Жамал Сейдакматова биринчи жолу угуп атам дейт. Кыздар, саламатсыздарбы! Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Жок. Ким болгон, тааныйсыздарбы Жамал Сейдакматованы? Тилекке каршы, ушундай. Эмне экен? Көпчүлүк жаштарыбыз, биз сурамжылоо кылган жаштарыбыз ушул Жамал Сейдакматова жөнүндө билбестигин айтып атышат. Улуу муундагы, орто муундагы кишилер ушул Жамал Сейдакматова жөнүндө ал киши актриса, көптөгөн кино тасмаларга тартылганын баса белгилеп айтып өтүштү. Тилекке каршы, жаштарыбыз ушул Жамал Сейдакматова жөнүндө билбей жатышат. Саламатсызбы! Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Нет, не знаю. Тааныйсызбы Жамал Сейдакматованы? Жок. Жамал Сейдакматова жөнүндө билесизби? Жок, эчтеке билбейт экенмин. Тааныйсызбы, тааныбайсызбы? Тааныйм. Ким болгон ал киши? Артист, артист болгон. Ырчыбы же актрисабы? Актриса болуш керек. Актриса дейт. Рахмат. Жок, билбейт экенмин, байке. Тааныбайсызбы? Тааныйм. Ким болгонун билбейсизби? Эми актриса го. Анда билбейм деп атасызбы? Кеңири билбейт экенмин да. Рахмат, бар болуңуз. Жамал Сейдахматова жөнүндө билесизби? Билем. Ал киши ким болгон? Актриса. Актриса болгон, э? Ооба. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз мына ушул Жамал Сейдахматова жөнүндө сурамжылоо жүргүздүк. Өкүнүчтүүсү, жаштарыбыз, басымдуу жаштарыбыз ушул Жамал Сейдахматова жөнүндө кабардар эмес экендиги кейиштүү болуп турат. Биз мына ушул сурамжылоо менен бирге кыргыздын кыйырына аты аталып таанымал болгон, кыргызга аттын кашкасындай таанымал болгон мына ушул Жамал Сейдахматованы жетиштүү деңгээлде коомго даңазалай албаганыбыз аябай өкүнүчтүү болуп турат. Маданият тармагы бул жаатта абдан катуу иштеп, жаштарыбызга үлгү болчу ушул инсанды жеткиликтүү айтып деп түшүндүрө албай жатканыбыздын кесепети мына ушул болуп турат.